Ошо тел адамбы менен ВМК жумуштар жүрүп атат. Экрес кылганда 24 башта керек. Ооба. Ушул реалдык тел адамбы 2130 метр куб, ВМКсы 7080 метр куб болду. Проект боюнча 131 000 метр куб каралган. Азыркы учурда Кара Дарыяда өзгөчө кырдаалдар министрлиги тарабынан 4 километрлик дамбанын курулушу башталды. Оң тарабынан ушу баш төбө, сол жагынан Карабалык өлкөнүн аймагынан ошол дарыядан Кара дарыядан өтө турган ушу көпөрөнүн узундугу болжол менен 210-дон 217 метрге чейин болуш керек. Ошол суунун угун ушу көпөргө чейин эки дамба менен барып кыскартып ушу көпөргө такап беришет. Bizde dalpından 26 teknika işlep jatat. 26 teknikanın anın ekskavator 8 tane ekskavator, 2 tane buldozer, frontalni pogruzchik 3 tane. Anın içinde hov avtomaşinalar var. 1 tane katok. Hazır şu katok dağın 2 tane katok koşumça ap gelip biz 2 gündön keyin dağın 3 tane katok bulup anan 1 hafta girer. Негизинен анан бүгүнкү күндө техникалар жетиштүү. Сол жээк дамбанын курулушуна өзүн эле 13 000 куб бетон талап кылынат. Анан бизде комбинированный метод деп коебуз. Фартугун таш менен бекемдеп, анан откос деп коебуз. Откостагын бетон менен. Бетондун калыңдыгы 50 см болот. Узундугу 1 км 950 метр. Бизге таштын көлөмү 37 000 куб таш талап кылынат. Ошондуктан бүгүндө Араванда карьерибизде жардыруу иштери жүрүп жатат. 20 000 кубтан ашык ташты жарып койдук даярдап. Эми бүгүнкү негизги жумуш баягы жер жумуштары деп коет. Ал земляные работаны жасап атабыз. Земляные работада бизде күнүнө 13-14 самосвал тел адамбасын көтөрүп ошону иштеп атабыз. Дүзгөндөгү дамба айланма жолго буюрса ошол жерге көпүрө курулат. Көпүрөнүн ушу коргоо үчүн коргоо дамбасы курулат. Сол жана оң бетине жалпы узундугу 4300 метр дамба курулат. Комбинированный ал жерде таш жана бетон менен курулат. Биздин план боюнча ал дамбаны азыр апрель майынын ичинде суу келгиче бүтүрүп калышыбыз керек. Ошол үчүн бизде азыр планыбыз бар. Календардын планы боюнча ошондой маселе.